саламатсыңарбы балдар бүгін математика сабағы өтө тұрған темабыз көлемді фигуралар көлемді фигуралар ішінен кубқа токтолобуз көлемді фигуралар қайсыл фигуралар алар айлана же сфера призма куб пирамида жана башкалар болуп эсептелинет алар эмне себептен көлөмдүү фигуралар анткени бір граны менен тегіздікте, қалған грандары мейкиндикте жатат Бүгінгі сабактын максаты балдар көлөмдүү фигуралар алардын ішіне көп жөнүндөгү маалыматтарды башкаларга айтып түшүндүрө алышат аташат айрымалашат. кубту сызышат латын тамгалары менен белгилешет грандарын кырларын айырмалап өз өзүнчө жазууга мисалдарды аткарышат логикалык ой жүгүртүүсү тапкычтыгы өнүгөт өз алдынча билимин бышыктайт карточка даярдайт үй тапшырмасын аткарат аларды мугалимге жиберишет жоопкерчилиги артат чыгармачылык менен карточканы кооздоп жасайт өткөн сабакта курама маселелерди чыгарганбыз үйге тапшырма 1.020-ші жыйырманчы маселени берілген азаматсыңар Баға көптөгөн тапшырмалар келді. сиздердин айрым кетірген кемшіліктеріңіздерді ұшыл шығарылған маселенин жообу менен салыштырып қарап көрүңүздөр эми оқу китебибиздин жүз кырк алтынчы бетин ачып бир миң жыйырма тапқыла. Мұнда квадрат жана куб берилген квадрат эмне бізге бизге белгилүү бул жалпак фигура тегиздиктин бөлүгү болып эсептелинет ал эми кубчу куб мына ушундай квадраттан бирдей алты квадраттан бириктирип жасалған фигура башкача айтканда 6 квадрат алты жағы, же болбосо бул кубта граны деп аталат ал эми жактарынын бириккен жери ал квадраттын қыры деп аталат кубтун алты граны жана он қыры бар бир миң жыйырма экинчи маселе маселеде эмне дейт кубтун бардык грандарын қырларын атағыла канча граны жана қыры бізге көрүнбөй жайгашкан Бұл сүрөттөн жакшылап байқап көрсөңүздөр чындыгында эле бизге канча граны көрүнүп турат жана канча қыры көрүнүп турат ал эми көрүнбөгөн Гелгіле, келгиле атқаралы. аткаралы Қоп 6 алты граны жана 12 қыры бар экени бизге белгилүү грандарын атап өтөлү а б с д бул биринчи граны андан кийинкиси а б к е андан кийинкиси к е м н андан кийинкиси м н с д андан кийинкиси б е м с андан кийинкиси к н д эми кырларын эсептеп өтөлү алар 12. эки а б е к м н с д б е е м с м б с ак к н н д ак демек біз баардык кубтун грандары менен кырларын атап өттік. эми канча граны жана қыры бізге көрүнбөйт же болбосо көрүнбөй жа көрүнбөй жайгашкан буларды атайын азыркы аталған ичинде қызыл түскө боелуп көрсөтүлүп коюлду башкача лар грандары а б e, к е к е м н жана а к н д демек үч граны көрүнбөй турат ал эми кырларынан кайсылары көрүнбөйт е к а к к нбир миң жыйырма үчүнчү Жашылча дүкенінде 2 тонна 400 кг картошка сатылды. А сатылған пияздан 8 есе көп. Бардығы қанча жашылча сатылған? Балдар, мынау осы маселени түсінген болсақ, онда шартын жазалы. Картошка қанча әле? Картошка 2 тонна 400 кг. А пиязшы пияз картошкаға қарағанда 8 есе аз а бізден эмнени сурап Бізден Бізден қанча, жашылча сатылды деп сурап атат мынакей біз қысқача белгілі жүргүздүк эми біз маселени чығарып көрөлү ал үчүн бирдей чен бірдікке келтіріп ағышы керек. Башқа жәтқанда бізде 2 тонна 400 килограмм деген бізде малымат бар. Бұл картошқа, нұн салмағы. Келгілі, барын 1 ченбірдік башқа айтқанда килограммға айландырып алалы. Ал үшін біз 1 тонна да килограмм бар кәнін білеуіз. Демек, 1 тонна өз мін килограмм болса, анда 2 тонна өз 2000 жана 400 килограммды құрсақ, 2400 болот 2400-ті пияз 8 әсі аз болуында она байланышту. 2400-ті 8-ке бөлөіз. 300 килограмм. Демек, бұл пияз келіп жықты. Емі, картошқанын салмағына, 2400-ке қошоғыз пияздын салмаған 300-ді. Демек, 2700 килограмм бұл жашылчалардың салмағы же сатылған сатылған салмаға салмағы келіп чыкты Емі жазалы 2700 кг жети сатылған килограмм жашылчалар сатылган бир мысал жыйырма мисал бизге мисал мисалды ар қандай жолдор менен жана қандай ережеге айтабыз Эмесе шығарудың бірінші жолын қарап көрөлү. Бізге белгілі қашан ішіндегі амалды атқарып, андан кейін қашан сыртындағы амалды атқара алабыз. Демек, қашан ішіндегі 825-ке 705-ті қощсақ, 1530. Келіп чыккан сумманы 1530-ды бөлөйіз 15-ке. Барабар 102. Bul, birinci yolu Emi, ikinci yolunda Kanday alıp çağıpırsök bulut. Kaşan içindeki koşlu uçlardı ayrım ayrım 15 ke bölüm di koyu yetiştü başka çaytanda 825te 15 kebösök 55 705 15'e 15 ke, 55, 15 ke 47 55'e ke kız 102. karap gözsök demek bizde de ilk öndüten туура эсептелиниптир туюнтмалар 102 деген маанини алды Біз кайсы эрежеге таяндык бизге сумма берилсе жана кашанын сыртында бөлүүчүбүз бар болсо анда кошулуучуларды бөлүп алып айрым айрым андан кийин тийиндилерди суммалайбыз деген эрежеге таяндык 1025 ші және 1026 жана бир бізге таныш алтынчы мисалдар бизге тааныш өз алдыбызча кайталоого қарата чығаралы. чыгарылыштарын карточкага жазып кооздойбуз атқарылышын тартып мұғалімге жөн бир миң жыйырма маселе үйгө тапшырма мұғалімге жөн мугалимге жөнөтөсүңөр